Сизге кийинки суроо болсун. Мисалы, бул эми ада эркектерге да тиешелүүбү, тиешелүү жокпу? Мындай экөөнүн сандары бир болгону менен баягы экөөнүн действиясы бирдей эле болот да. Ооба, бирдей эле болот. Же аялдарга башкача, эркектерге башкача болуп калабы? Мындай суроо болсунчу. Кимдин үйү мындай жыйналбайт деген мындай суроо болсунчу. Кайсы сандагы адамдардын? Мындай собранность жок, жыйылбайт? Жыйылбайт. Булар эми 6сында, 15инде, 24үндө төрөлгөндөрдүкү көбүнчө ошондой болот, эгер миссиясы эле башкача болуп калбасачы. Миссиясын да караш керек, бирок көпчүлүк алтыларда, алтыларды Кудай сүйгөн пенделер деп коет да Кудай. Алтылардыбы? Алтылар бриллиант общества деп коет. Алтылар деген дүйнө жүзүндөгү 3 эле процент адамдарды түзөт. Алтылар бир үй бүлөгө жөн келбейт да. Алты деген бала ошол үйгө төрөлгөндө, ошол бала төрөлгөн үйдө кадимкидей ошол жылы байлык келет да, мындай инвестиция келип калат өзүнөн өзү элечи. Анан даже суцай илиминде көп биздин суцай мастерлер айтып жүрөт го, биздин президентибиз алты алты да. Мына президентибиз болгондон бери жакшы эле инвестициялар келип атат, өлкө өнүгүп атат деп айтып калышат. Анан эми бизге дагы мындай карама каршы сөздөр да болот да, кошомат кылып атасыңар дегендейчи. Эми бул жер науканын айтылганын айтып атабыз да, илим ушундай. Алтылар бриллиант общества чындыгында. Буларга мындай уктап жатса деле өзүнөн өзү боло берет да, жакшылыктар боло берет. Алтылар. Кайдан жайдан өзүнөн өзү боло берет. Анан булар бар жерде, алты деген адам үйүңдө болсочу, тамак аш толтура болот, оокат дүйнөң деле түгөл болот. Баягы алты түшкө чейин укташы мүмкүн, бирок ал уктап атса деле өзүнөн өзү бир нерселер келе берет үйгөчү. Кененчиликте жашайсың. Алты бар жерде ушундай болот, өзү берет Кудайымчы. Анан ошол суцай илиминде да айтып калат, ошол үй бүлө бир кандайдыр бир заслугасы үчүн Кудай Таалам ошол үйгө алты деген баланы берет дейт. Карасаң, ушундай сонун нерсе бар да. А сен ошол үй бүлөдө сен бир туура эмес иштерди кылсаң же недовольный болсоң, бир нааразычылыкта жүрсөң, наоборот, ошол үйгө төрттү берет экен. Ушундай эмеси бар да. Анан, естественно, алтылар ушунчалык бриллиант общество, сонун сонун деп мактаганыбыз менен минус жагы бар. Любой жерде баягы тыйындын, монетанын эки бети бар дегендей эле, ошол алтыларды эмне бузат дегенде, излишество, көп нерсе бузат. Тамактын көптүгүнөн, акчанын көптүгүнөн, байлыктын көптүгүнөн кайфовать этип жатканды жакшы көрүшөт да. Анан жыйналбайт да үй, туурабы? Мисалы үчүн, кээ бир үйдү байкайсыңбы, босогосунан, эшиктен келаткандан баштап эле бытылдап эле жаткан да, тиягы деле, биягы деле, дарбазаны ачкандан баштап элечи. Бирок өздөрү кебелбей эле сонун эле басып жүрүшөт, жашоосу өтүп атат сонун эле да. Ага көрүнбөйт. Может, сонун бир дорогой диван, сен ага жетпей жүрөсүң да, ал эшикте жатышы мүмкүн да, жаанда, карда бир сонун ковер эшикте илинип турушу мүмкүн. Кар жаап атсачы, сенин ичиң куйкаланат да, эми алып коюшпайбы депчи. Алтыларга айтып көрсөң, а алабыз, кар бүтсүн деп коюшу мүмкүн да эми мындай. Же болбосо жаан бүтсүн, куругандан кийин алабыз деп койсо, сен жаман болосуң да, кантип ушундай болсун депчи. Камырабайт экен да. Камырабайт байлыкка. Байлык буларга өзү келет да, анткени ошон үчүн булар аны баалабайт. Булар эмнеден бузулат дегенде, ушул көп, баары массово көп боло бергенде булар ошону минуска түшкөндөр. Эми плюстагылар, минустагылар болот да, адам өзү эки жактуу болуп атпайбы. Анан минустагылар, конечно, ошо баалабай, ошону эле ичип жеп эметкиси келе берет да. Анан үй сүйүн жыйнабагандар көбү алтылар болот. Үйүнө барсаң, сонун бир жакшы эле жумушта иштеген бир жакшы таанышым бар, өйдө жакта эле жакшы эле иштеген кыз. Анан консультацияга келип калыптыр. Анан комнатаң өлө чачыкпы десем, ии, жок, точно деп күлүп атпайбы. Тамакты кандай жасашат алар? Тамакты жакшы жасашат, жакшы жасайт, анткени булар өздөрү эме да, мындай баардык нерсени со вкусом кийинишет, кийингенин жакшы билишет, баалуулукту жакшы көрүшөт. Мисалы үчүн, бриллиант общество деп, булар бриллианттар менен алтындар, бирдемелердин баарын тагынып жүрөт. Алты деген аялдар, эркектер дагы жакшы кийинип жүрүшөт, бирок үйүнө барып жашаган жерин көрсөң, жыйналбайт да. Өзү кой коюп чыгат, бирок ошол комнатасына кирсең, баягы алтынынчы, байпагы бир жерде, батеги бир жерде болушу мүмкүн да, бирок эшикке чыкканда чекчейип алып чыгат. Сен анын жанында баскандан уяласың да, ушундай да. Баласынын горшогу төгүлбөй. Ооба, точно айттың. Кутман күнүңүздөр менен, достор! Кутман күнүңүздөр менен! Суроолор боюнча, суранычтар боюнча. 18-мартта «Көйгөйүмдүн ачкычы» аттуу 21 күндүк интенсив курсубузду кайрадан баштаганы турабыз. Билим бизге эмне үчүн керек? Бул илимди алып сиздер эмне кыласыздар? Кереги барбы, кереги жокпу деген нерселер да. Бул курста сиздер менен 21 күн бою болобуз. Курсубуз онлайн форматында, Телеграм каналда, закрытый каналда болмокчу. Курс жүрүп жатканда үч жолу сиздер менен оффлайн жолугушуу болот жана онлайн жолугушуулар өтүп турат алыстагылар үчүн. Тогуз сабак болот бул 21 күндүн ичинде. Үч жолу оффлайн жолугушуу болот. Бул жерден жолугушуп, дагы илим билимди тереңирээк түшүндүрүшөбүз же болбосо алган билимибиз менен бөлүшөбүз. Бул жолугушууларда сиздердин өзүңүздөрдүн курс учурунда жакшы түшүнбөй калган суроолоруңуздар менен кенен талкуу болот, мини разбор болот. Сиз менен чогуу отуруп, баягы маңдай тескей отуруп, сиздин суроолоруңузга кенен жооп аласыз. Бул курста, мисалы, сиз бизнес иштетип атсаңыз же жаңы бир бизнес ачкан жатсаңыз, сандардын энергиясы сиздерге кандай иштеп берет экен, сиздин жылыңыздар кандай мүмкүнчүлүктөрдү берет экен, ушуну билсек болот. Экинчиси, мисалы, мамиле, бала тарбиялоодо болобу же жолдошуңуз менен болобу же кайын журт менен болобу же өкмөт менен болобу, ошол маселени дагы ушул курстан сандардын призмасы менен билсек болот. Кайсы кесипти тандасам болот деген, кайсы мага ылайыктуу болот десе, ушул курстардан алсаңыздар болот. Курска, сабакка келгенде сандардын энергиясын түшүнүп, сандардын призмасын түшүнүп, ошого жараша андан аркы иш аракетиңерди кылсаңыздар, аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Жолдошун түшүнбөйт, балдарын түшүнбөйт, айлана тегерегиндеги адамдарды түшүнбөйт, күнөөнүн баарын башкалардан издешет. Материалдык жаатында дагы акча кармай албай атам, акча чогулта албай атам, карыз болуп атам дегендер андан беш бетер көп. Ошол эле учурда ден соолук жаатында дагы көйгөйлөр жок эмес. Ушул баардык көйгөйлөрдүн ачкычына бир эле жол, бир эле ачкыч бар. Бирок ошол бир эле ачкычты табуу дагы оңой эмес болуп жатат. Ошондуктан сиздерди «Көйгөйүмдүн ачкычы» деген бир ачкычты табуу үчүн ушул курска чакырабыз. Андыктан катталыңыздар, жакындарыңызга айтыңыздар. Чын эле ушундай көйгөйү бар жакындарыңыз бар болсо, бир туугандарыңыз бар болсо, өзүңүздө бар болсо, курска катталып, ал курска катталгандын ичинен дагы бир аз мини разбор алсаңыздар болот, өзүңүз жөнүндө бир аз түшүнүк алсаңыз болот да. Бул сизге жакшы мүмкүнчүлүк, келиңиздер. Курска катталыңыз, 18-мартта сизди курстан күтөбүз.